Азыр учурда билесиздер. Маска таккыла, өзгөчө кудал. Маска таккан эмес. Масканы тагып, Маска тагып алыңыздар. Барыңар. Үйрөнөрдө да. Жөндөргөн мутуга түшүп берет. Үйдө отуруп деген жери бар, а? Караганда. Чайды içip. Maska değil, ne olur? Özümüzü saklayacağız. Bakın adamlar kalmasında değil, yolda işimiz olmasa götürme çeksin de böyle. Arkada. Азыр эч кандай өзгөчө кырдаалдар киргизилгенден кийин мындай адамдардын ар бирине ошол унаада кетип аткан адамдардын уналары токтотулуп, маска такпаган, бет кап такпаган уналарды токтотуп, аларга түшүндүрүү иштерин ар бирине айтып чыгып атышат. Бул жерде турган милиция кызматкерлери албетте аларга терең ыраазычылык. Бардыгы ошол уналарды токтотуп, маска тагыңыздар, ишиңиздер болбосо көчөдө жүрбөңүздөр деп эскертип атышат. Аллахым буларды колдосун. Ушунчалык түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. Албетте бардыгы элдин саламаттыгы үчүн. Söz maska takmalar. Bunlardan bir şart iş olursa götüre çıkmıyor. Burada maska takılsın. Азыр бардыгы эле постто ушундай иштер жүрүп атат. Бирок албетте кечекиден караганда уналар аз, адамдар аз, негизи көчөдө жок эле, азыраак. Бирок ошол көчөдө тетигинде жүргөн аялдар, адамдар жүрөт. Албетте ар кимдин өзүнүн иши бардыр, бирок маскасы жок жүргөндөр дагы бар көчөдө. Мына ошолорго дагы эскертүү, ушу бет каптарды тагып, керек болсо колуңуздарга колгап тагып, азык түлүккө болгону азыр айтып атышат. Ошол ар бир үйдөн ошол керектүү нерсесине, азык түлүгүнө чыкса бир адам чыгып барып алып келсе болот депчи. Бул бардыгы ошол өзүбүздүн саламаттыгыбыз үчүн көрүлүп аткан камкордуктар.